Ассаламу алейкум, урматтуу Недвижимость Оштун көрөрмандары, туугандар! Биз азыркы учурда Ош шаарындагы Авиационный көчөсүндө турабыз. Бул жер Ошский район менен ХБК Манас Ата кичи райондун ортосунда жайгашкан. Биздин оң тарапта Айыл банк. Ошол жактан түз келгенибизде, биздин оң тарапта мына сиздер көрүп турган ушул домдон бир бөлмөлүү батир сатууга чыгып жатат. Эки бөлмөгө өзгөртүлгөн, жалпы аянты 62 квадрат метр, баасы 64 000 доллар, кеми болот. Кеттик анда эмесе, сатылып жаткан батирди көрсөтөлү. Четкий, сонун ремонттору менен экен. Туугандар, караңыздар, бул домго бир эле ушул жактан кирет, башка машиналар, башка бирөөлөр кирбейт. Бул домдун полный территориясы, айланасы полностью жабылган. Туугандар, бул домдун арка тарабы экен, жаш балдар ойной турган аянтчасы. Нарагында деле домдор түшүп атат, бирок бул жагын мындай жаап койгон. Бул домду салган компания салып атат буну деле. То есть экөө почти бир. Территориясы өтө чоң болот экен. Туугандар, караңыздар, домдун сырты симпатичный, сонун экен, мага лично жакты да. Анан ошол кире бериш жери жакты. Эми батирге кирели, кеттик. Туугандар, лифт иштеп жатат, сегиз адам басат экен бир лифтке. Бар экен бир этажда, караңыздар, бир, эки, үч, төрт, беш, алты квартира бар экен. Сатылып жаткан батир мына ушул. Бисмилля деп кирели. Киргенде бул жер прихожий. Мына прихожий, ушундай коридор бар экен. Биздин оң тарапта кухня. Ушу кухнядан баштай берели. Кухня кенен, чоң, баардык удобствосу менен жасалган. Көрүп атасыздар кухняны. Бул жакта айнектери панорама, чоң айнектер коюлган экен. Биз тарткан жер жанагы мына жерде да, ушул жактан кирет машиналар. Бул домдун полный территориясы жабылган да. Так, караңыздар, суунун напору өтө күчтүү экен да, суунун напору жакшы экен. Так, биздин сол тарап, бул жак родительский, ата энелер бөлмөсү. Буну ушинтип бөлүп жасап койгон. Азыр биз мына залды көрсөтөлү. Бул мына залы. Зал кенен, караңыздар, гүлдөрдү өтө сонун кылып коюптур да. Гүлдү мен дагы, апам жакшы көрөт эле. Мына балкон, бул балкон экен өзүнүн. Айнектер пластика, бул жактыкы да ушундай ремонт болгон. Караңыздар, бир комнат квартираны мощный кылып өзгөртүп койгон да эки комнаткачы. Бул мына экинчи комнатасы. Бул жака диван кеңири батат экен, бул жакта шкафтары бар экен. Так, уже бул жер санузел. Санузел кенен, полду көрүп атасыздар, теплый пол, пол жылыйт. Бул жагында ажатканасы, бул жагында ваннасы бар экен. Аристон бар жогу ушундай сонун, четкий кылып ремонт кылып коюптур. 62 квадрат метр, ушундай сиздер көрүп турган ремонту менен сонун ремонт кылып коюптур. Өзү бир комнат, эки комнатка өзгөртүп койгон. Баасы 64 000 доллар, уступкасы болот, туугандар. Туугандар, байланыш номерлерди айтып коелу: 0559 20 11 20, 0550 менен 719 717. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар, сиздерге ушул сатылып жаткан батир боюнча толук маалымат беребиз.